Рысбек бул досум болот. Рысбек Жабиров менен биз жердешпиз, сузактык болобуз, айылыбыз бөлөк. Бирок менин Руслан деген досубуз бар, Рысбектин, менин дагы досум да. Анан биз ошо менен биргеликте биз тогузунчу, сегизинчи, тогузунчу класстан бери доспуз дагы, ошондон бери жакшы тааныйбыз да. Ошондо эле Рысбек абдан ушундай бир, мен жана тамашалап айтып кеттим, ошондо эле тез жетилген бала эле да, абдан шумдук бийлейт эле, ушундай бир абдан бир мындай алдыга жүрүп кеткен бала эле да. Анан өзүңүз тойго бир аз кечигип келгениңизди байкап калдым. Жалгыз эмес, жубайыңыз менен болчусуңуз. Жаныңызда көрүнбөйт го. Жанымда эле, жакта отурушат, чогуу отурат. Коомчулукка көп көргөзө бербейсизби? Ошондой.